Урматтуу кыргыз авиация тармагынын кызматкерлери, бул тармактын ардактуу ардагерлери! Кыргызстандын жарандык авиациясынын тарыхы 1933-жылы Кыргыз АССРнын Эл комиссарлар советинин токтому кабыл алынгандан тартып башталат. Мына ошол дээрлик бир кылымдын ичинде жарандык авиациябыз жүргүнчүлөр менен жүктөрдү ташууда коопсуз, ыкчам жеткирүүнүн негизги булагына айланды. Эң алды сиздерди кесиптик майрамыңыздар менен жана жарандык авиациянын 90 жылдык мааракеси менен чын дилимден куттуктаймын. Өлкөбүздө 1994-жылдан тартып 7-октябрь Жарандык авиация күнү деп белгиленип келет. Бүгүнкү күндө дүйнө тез өзгөрүп, ааламдашуу ыкчамдап жаткан мезгилде Кыргызстан үчүн аба транспорту стратегиялык мааниге ээ. Ошондуктан жарандык авиация тармагын өнүктүрүү мамлекеттик саясаттын башкы артыкчылыктарынын бири бойдон калат. Мамлекет авиация комплексинин инфратүзүмүн жолго салууга, аймактар аралык транспорттук байланыштарды чыңдоого, жаңы, келечектүү авиа маршруттарды ачууга өзгөчө көңүл бурууда. Өзүңүздөр көрүп жаткандай, өлкө аймагында аэропортторду куруу жана реконструкциялоо темпи жогорулап, алдыңкы технологиялар киргизилип, кызматтар чөйрөсү кеңейүүдө. Жарандык авиациянын кызматкерлеринин компетенттүүлүгүнө, тажрыйбасына, билимине дагы маани берилүүдө. Азыркы учурда өлкөбүздүн авиация тармагын өнүктүрүүдө масштабтуу максаттарга жетүү үчүн бул тармактын кесипкөй кызматкерлеринин мол тажрыйбасына таянабыз. Ошону менен бирге мамлекеттик олуттуу колдоо чоң күч дем болуп бермекчи. Бүгүнкү күндөгү кесипкөй муун кыргыз авиациясын мындан да жогорку деңгээлге көтөрөт деп ишенем. Урматтуу кыргыз авиация тармагынын кызматкерлери жана кадырлуу ардагерлери, мааракелик майрамыңыздар кут болсун! Аба транспортунун коопсуздугун, авиа ташуу кызматынын жогорку деңгээлин камсыз кылып, өлкөнүн социалдык экономикалык турмушуна кошуп келаткан салымыңыздар үчүн терең ыраазычылык билдирем. Сиздерге ар дайым шыктанууну, жаратмандыкты жана өз кесибиңиздер менен сыймыктанууну каалайм. Ишиңиздерди албан албан ийгиликтер коштосун. Ата мекендик авиацияны өнүктүрөбүз деген аруу тилегиңиздер ишке ашсын. Кыргыз авиациясы өнүгүп өсө берсин, ар дайым асманыбыз ачык болсун!